Бүгүн 24 август, бейшембиге караган түнү саат 1:30 чамасында кайгуул күзөт кызматкерлери Бишкек шаарындагы Муктар Ауэзов көчөсүнөн жол эрежесин бускан автоунааны токтотушкан. Nissan үлгүсүндөгү машинанын айдоочусунун документтерин текшерген учурда унаа ичинде отурган жарандар тапанча жана граната менен жардырабыз деп коркутушкан. Ошол эле учурда кайгуулчуларды коркутуп изин да жашырып кетүүгө жетишкен. Андан соң милиция кызматкерлери тарабынан эскертүү иретинде асманга 3 жолу ок чыгарып кууган менен тилекке каршы куралчандар отурган автоунааны кууп жетпей калышкан. Буга байланыштуу Борбор калада колго түшүрүү планы жарыяланды. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча Nissan үлгүсүндөгү унаа бүгүн эртең менен Көкжар жаңы конушунда ээсиз турганы аныкталды. Автоунаанын ичинен уюлдук телефон жана китептер табылган. Учурда изилдөө иликтөө иштери жүрүүдө, дейт Адыл Оморов. Кечки түнкү саат 1:30 чамасында деген милиция кызматкерлери деген иш алып бараткан жерде деген машина токтотулган, жол эреже бузуп жаткан негизи менен ошол учурда деген документтерин текшерип жатканда машинанын ичинде отурган жүргүнчүлөр деген бирөөсү пистолет менен анан граната окшогон буюм менен коркутуп ошол учурда деген машина менен айдап кетишти качып. Буга чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын өкүлдөрү эл көп топтолгон жерлерден абайлап сактанып жүрүүсүн эскерткен. Анткени өлкөдө террордук иштер жасалып кетүүсү мүмкүн деген билдирүүлөрдү тараткан. Жоодар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.